урматтуу туугандар, бардык тамактар экиге бөлүнөт. Кычкыл жана негиз болупчу. Щелочные продукты и кислые продукты болуп. Демек, кыргызча муну ысык жана суук деп койсок болот да. Ысык тамактар булар кислый тамактар. Ал эми суук тамактар булар щелочь тамактар. Демек, организм бизде щелочтон көбүрөөк туруш керек. Бизде кисло-щелочное равновесие деп коет. Ашказан кислая среда, 12 ичеги бул щелочная среда. Демек, ашказандын соктору, ашказандын чөйрөсү бул кычкыл чөйрө болот. Ал эми 12 ичеги ашказандан кийин тамак эрип, кашаобразный болгондон кийин ал 12 ичеге өткөрүлүп берилет. 12 ичегиндеги чөйрө бул щелочь болуш керек. Эмне үчүн? Потому что ал жерде өт бар. Өт эң сонун щелочь. Мен ушуну айткандан эч качан тажабайм. Өтүңүз жакшы чыгат, урматтуу тууганым. Сиз бардык нерсени жеңесиз. Эгер гимдин, мен айтам да азыр коронавируста гим алсыз, гим күчтүү. Гимдин өтү жакшы чыкса, ал эң күчтүү адам. Демек, сизге коронавирустан миллион штук кирбейби? Өтүңүз жакшы чыгып турган болсо, өтүңүз сиңип, кан тамырлар жакшы айланып, бес тамырларда керексиз нерселер чыгып турган болсо, сиз коронавирустун 2 жолу заражение болсоңуз да жукпайсыз. Мен муну өзүбүздүн орустан врачтарынан көрдүм да. Ошо бир орустун ушундай өзүн натуропат кылып жүргөн, бул жагы 10 жылдан бери займат эткен врач айтты да. Мен дейт, мага дейт, ошо коклюш деген инфекциялык ооруларда, коронавирус тоже инфекциялык оорулар. Ошондой больнойлор келди эле дейт, анан эмне үчүн сиз сактанбай атасыз, сизге жугуп калат го дедилер. Анан канын текшерип көрөйүнчү деп анан гематоскоптон текшергенде мунун кандары ар бир клеткасы өзүнчө жүрөт экен да. Ар бир клеткасы өзүнчө жүрүп, бул ошол профессор ошого дайым организмди көндүрүп койгон. Вирус кириптир дейт, мен көрдүм дейт. Бирок аны мунун лейкоциттери жок кылып атпайбы? Жеп жок кылып салып атат. Сиз бул комнатага бекинип алып туруп, коронавирус кирбесин деп туруп бекинип алганыңыз менен ал баары бир кирет. А сиздин организмиңиз алсыз болуп, иммундуу системаңыз төмөн болгон болсо, сиз баары ооруп каласыз. Мунугу комнатага мына 10 адам коронавирус менен кирсин, а сиз дайыма сууну ичип, организмиңизди күчтөп турсаңыз, ал сизге кирген менен сизди чыдап чыгып калат. Ошон үчүн эмне кылыш керек? Адам дайыма өзүнүн организмин щелочь, кычкыл жана щелочь негиз чөйрөдө кармап туруш керек. Эми щелочтук продукталар бар. Щелочтук продукталар эмне кирет? Щелочтук продукталарга айранды баштыкка коюп, сүзмө кылам деп туруп, агып аткан суусу, мен айтып атпаймынбы силерге, сүт жана сүт азыктарын ичпей туруңуздар деп. Сүт жана сүт азыктарын ичен бир гана сыворотка. Ошо айранды баштыкка коюп, анан артынан суу агат. Ошол суу гана бизге щелочь болуп саналат. Андан башка эч бир сүт азыктары бизге щелочь болуп саналбайт. Мындан тышкары жүгөрү, банан, эми абдан көп продукталар бар. Жүгөрү, банан, авокадо, шпинат, салатовый листьялар, бардык жашылча. Укроп болобу, тиги петрушка болобу, райхан болобу, бардык зелень это щелочь. Мындан тышкары миндаль, бадам, мындан тышкары капустадан белокочанная, томолок капуста, анан брокколи дагы абдан жакшы щелочь тамак болуп саналат. Анан листовой, мындай узун жалбырагы бар капуста дагы щелочь болуп саналат. Щелочко картошка кирет, савиз кирет, кабачки кирет, ашкабак кирет, огурцы кирет, тиги кызылча кирет, шириндиктерден малина, арбуз кирет. Крупалардан, күрүч сыяктуу нерселерден бул гречка, рис, анан перловка, пшено. Ушул төртөө щелочь болуп саналат. Груша, финики. Эң жакшы бул изилдешкенде эң жакшы щелочко номер 1 бул пшено,
тару, чөжөгө берген сары тару, анан экинчи орунда бул болгарский перец турат. Мына болгарский перецти жакшы көргөн адамдын ичиндеги чөйрө щелочь. Ким? Эмне үчүн биз илгери союз мезгилинде бир гана тару менен эле бага берчү эле. Кичинекей садикте жүргөнүбүздө бизге эртең менен жөжөгө берген тару менен бага бер, ошо менен эле бага берчү эртемексин. Биз аябай жаман көрчүк. А көрсө деген бул эң сонун номер биринчи щелочь продукта турбайбы? Мындан тышкары немелерден ромашка, липа, шиповник, мята, мелисса, сельдерей. Мына ушулардын бардыгы щелочь заттар болуп саналат. Эми мен кычкыл продукталар жөнүндө да айтып коеюн. Кычкыл продукталарга эт кирет, балык кирет, жумуртка кирет, бүт молочныйлар кирет, ун менен жасалган дрожь. Эң начар нерсе бизде бул дрожь. Биз союз мезгилинде камыр туруш деп койчу, камыр көптүргүч деп койчу. Ошону менен эле апаларыбыз нан бышырып берген. Мен өткөндө да бир айтып кеткем. Un, азыркы ундар глютейни көп ундар болуп атат да. А союз мезгилинде өтө аз глютейни, аз сорт буудайлар эгилген экен да. Ошон үчүн биз мына камыр турушка нанды жасап койгон, биз ошо нан, чай, сахар менен эле чоңойгонбуз. Эч ким ооруган эмеспиз. Тыпылдап жылаңач, жылаңайлак топурактарды секирип топуракта жылаңайлак эле чоңойгонбуз, эч кимибиз оорубай элечи айыл жеринде. Азыр эмне үчүн ооруп атабыз? Себеби биздин жеген тамактарыбыз кислый, кычкыл болуп атат. Демек, дрожжго жасалган, ундан жасалган бардык нерсе болбойт. Печенье болобу, тиги торт болобу, бардыгы. Майларды алайлы. Май, суу май болобу, башка май болобу, булардын бардыгы рафинированный дегенден кийин, демек бул деген сөз ал обработкага түштү да, ошо фабрикада обработкага түшүп, демек бул биз үчүн кычкыл май болуп калат экен. Майды мен орус профессордон сурасам, силерде эң жакшысы сары май деди. Сары майдан башка эчтеке жебей эле койгула деди. Көрдүңөрбү? Бизде кыргыздарда сары май эң сонун щелочтук май болуп саналат экен. Андан башканын бардыгы кычкыл май болуп саналат экен. Демек, мындан кийин сахар, тиги шоколадтар, торттор, сырлар, слива, клубника, булар кычкыл продуктага кирет дагы. Ушул эми 50-50 кылып жеш керек. Или 70% же 30% кылып жесе болот да. Мисалы сиз 70% щелочь, мен айтып кеткен щелочь продукттар жесеңиз, 30% кислыйды жесеңиз болот. Эми кислыйды совсем эле түшүрбөй кое албайбыз да. Себеби деген жешибиз керек. Ал деле өзүнүн кандайдыр бир кызматын аткарат. Бирок биз деген ошо 80% щелочь кылсак дагы, 10-20%, ашып кетсе 30% кычкыл продуктларды жесек болот. Анан азыр мен да бир нерсе эсиме түшүп кетти. Биз топуракта өскөнбүз, топуракта чыңайлак чуркап жүргөнбүз депчи. Ушу топурактын да бир касиети жөнүндө эсиме түшүп кетти, айтып кетейин. Топурак бул щелочь. Илгери союз мезгилинде азыркы топурактарга мен көп ишенбейм. Себеби биз өсүмдүк ошо мөмө-чөмөнүн жакшыраак мөмө алыш үчүн өтө көп азот болобу, эми жакшы мен билем, ошо багы химикаттарды кошуп, мөмөлөрдү өстүрүш үчүн көбүрөөк топуракка химикатты кошуп койдук да. А союз мезгилинде абдан сонун топурак болгон. Топурак щелочь болгон. Биз жаштыгыбызда пахта терип жүрүп, колубузду пахтанын тиги немеси чийип кеткенде топуракты алат электе сээп коет элек. Мен ошого муну азыр натуралдык врачка өткөндөн кийин түшүндүм. Көрсө деген ал щелочь экен да. Биз кесип алдык. Аерге микроб түштү. Бирок биз топуракты сээп койсок, ошол жерге түшкөн аба менен түшкөн жарага щелочь дару болуп туруп тиги микробду өлтүрүп койгон. Колубуз бир пасса жакшы болуп калган экен да. Эмне үчүн биз жыңайлак
пахта тергенде ооруган эмеспиз. Себеби деген биздин таманыбыздын астында өтө көп рецепторлор бар да. Таман бул өзүнчө эле бир фабрикада. Таманды карасаңыз ашказанга, боорго, бүт органга жооп берет да. Биз ошол органдарды, биз ошо таманды топурактын үстүндө басып, щелочтун үстүндө басып биз ден соолук болгон экен да. Анан биз топурак чечүк. Бул көрсө щелочь экен.